Оомин. Бас, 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 бас. Келе, балдар, келе, байга өтө бергиле, байдын уулу бай болсун, минген кара кашка тай болсун, оомин. Оомин. Очокто отуңар өчпөй күйүп турсун, Кудайым өкүңөрдү сүйүп турсун, асмандан мээрим төгүп үстүңөргө, баларлаш жашооңор жүрүп турсун. Бириңе бириң болуп санаалаш, ортоңордон сүйүүнүн ысык деми тарабасын, айдагыла өтө таман камчы салып, турмуштун кылдыратып барабасын. Ортоңор уул менен кызга толсун, өмүр ушул эки жаштын узун болсун, кайнана кайнатасын урматтаган мээримдүү өз кызындай келин болсун, оомин. Оомин. Тооктой жожолүү бол, алмадай мөмөлүү бол, эл ичинде калыс бол, ушак калыптан алыс бол, аялыңдан алкыш ал, эркек бала төрө деп күнү түнү кыйнап сал, аялың акча таппасын, күндө мээңди чакпасын, сүйдүрүп алган аялың сүйүндү сени сактасын, арыстандан үндүү бол, ажыдардан сүрдүү бол, мышың тышканды басып турсун, эшигиң мейманга ачык турсун, агарган чач ачыгар, 100гө жете жашаңар, кылт кылт этип ошондо кыймылдап турсун башың, курсагыңар ток болсун, кайгы муунуңар жок болсун, ишиң жүрүп турсун, итиң үрүп турсун. Коро толо коз айдагыла, желе толо кулун байла, ошол малыңар базарлуу болсун, уулуңар назарлуу болсун, кызыңар ажарлуу болсун, мал түгөлдөп карай бер, туяктарын санай бер, кородон ашсын малыңар, кыпкыргыз болсун балаңар, иштеп көкөлөй бер, үй бүлөңдү бөпөлөй бер, Кудайым өзү колдосун, үйүңдө эч бир жамандык болбосун, ден соолук болсун теңирден, жан сакчың болсун дегирден, ичиңдин эрте бүтүргөн, тулпарың болсун темирден, таарыбай жүрсүн ичиңер, алгалай берсин ичиңер, алыстан эле кылап, алтындан болсун тишиңер. Өрөгөйдөн сөрөгөй, аялың эгиз төрөгөй, биринин атын Жусуп кой, биринин атын Жунус кой, каас турса зайып кой, чочосунан өйүп кой, оомин. Оомин. Жараткан жакшы күндөрдү берсин, тынч уктаган түндөрдү берсин, уул кыздын күлкүсүн берсин, наристенин уйкусун берсин. Жеңебиз жакшы жар болсун, ырыскы дайым бар болсун, жеңебиздин кийгени кымкак жибек сай болсун. Ушул алган жеңебиз ушул үйдү кадырлап барктаган келин болсо экен, гаремдеги сүмбүлдөй кызматында до конца кылган келин болсо экен, маңдай тери төгүлүп ушул үйгө эмгеги сиңген келин болсо экен, калганы катуу жаппасын, кайненесин какпасын, кайнатасы чыкса маңдайдан ага яшаң айтпасын. Андан көрө кайнанайын атам деп, айнанайын апам деп ысыктай сунуп турсун да, кайнене менен кайнатасын ак бата алып жүрсүн да. Жеңебиз менен байкебиз Кыргызстанга салымын кошкондордон болсо экен, Кыргызстанын көбөйтсөк экен деп ойлогондордон болсо экен. Эми, Мүкө байке, уктаба, күнү түнү кыбыра, жеңемдин кулагына шыбыра, бирденби же экиденби деп жеңемден канча улукса сураба. Андан көрө өз билгениңди кылгының да, көп балалуу болгунуң. Асыл чөптүн негизи тамырынан дечеле, келиндерди кайнененин камырынан дечеле, камырдай кылып ыйлеңиз, ыйлеген ушул экен деп катуураак ыйлей бербеңиз. Өмүр бою кайтып бүткүс окуяңыз болсо экен, кээде чалып турганга нокияңыз болсо экен. Анан дагы айтарым, роддомго көбүрөөк каттагандардан болсо, алты бала төрөсүн дагы, эне даңк деген наамын алсын да, жетинчи наристени жарык дүйнөгө алып келип, баатыр эне наамын алсын да. Андан кийин өкмөттөн көп балалуу экен деп мыкты пособие алсын да, бириңди бириң жандашкан, колуңар бекем кармашкан, узак өмүр сүргүлө, силер болгула Кыргызда сыймыктан чоң үй бүлө, оомин. Оомин. Нурбек байке, бакайдай абыш колуңуз, балпайып төргө конуңуз, акыл насаат оозуңуздан түшпөсүн, небереге жомогуңуз бүтпөсүн, эл ичинде аман эсен жүрүңүз, уул кыздын урмат сыйын көрүңүз, чучук майга сакалыңыз майлансын, ак батаңыз жакшылыкка арналсын, пейилиңиз сиздин ак болсун, денеңиз дагы сак болсун, кочкордун майын ашаңыз, кылымга тете жасаңыз, 100дү жүзөтүңүз, 110ду түгөтүңүз, 120ны жыргатыңыз, 130ду туйлатыңыз, 140тан ашыңыз да, 150нү басыңыз, оомин. Оомин.